Bismillah alhamdulillah ve salatu ve ala Resulillah. Urmattu bizden nasikat radyosunun uğarmandarı, cana mandarı. sizlerminin ayrıdan terbiye saatinde cüz görüşüp, barınızlarla Allah Allah'dan bulgun amandıktı, salandıktı. Rahim bu <laughs> cana <laughs> keçirimde sizlerge kalıp, Esselamu Aleykum ve rahmetullahi ve Barakatuhu. Terbiye saati demek ki sizlerminin biz ötkün küsavakızda мугалимдин окуучула алдындагы милдетин айтып окуучу алдындагы мугалимдин өзүн алып жүрүүсү ага керектүү болгон этикалык эстетикалык адептик жана билимдик адеп ахлактык орундарды кеп кылып өткөнбүз ошол эле учурда мугалим же болбосо аалым болгондон кийин ал эл алдындагы жоопкерчилиги эң эле оболу адам билимдүү болгон соң эң биринчи өзү үчүн кам көрүүсү жөн гана билген нерсесин элге айтып эле тим болбостон билген билимине тапкан мына ушундай туура маалыматтарына ылайык эң алгач өзүнө пайда алып калуусу зарыл экендигин сиздерге айтып өткөнбүз динибиз эгерде үйрөткөн болсо ә, үйрөтүүнүн өзү жалаң гана илим ә, бул биринен ә, экинчисине айтылынган нерсе эмес ал илим ә, болгон соң эң алгач адамдардын жашоосунан орын тапқан нерсени биз орундуу илим экендигин дагы баса белгиле белгилегенбиз эгерде биз ә, мына ошол ә, мурдагы сабактарыбызды улай эле бүгүнкү тарбия саатындагы берүүбүздө э, дагы кээ бирки маселелерге токтолгубуз келет бул э, э, окуучулар үчүн билим издеген үчүн илим издеген үчүн илим издеген билим издеген балдар үчүн бул э, билим алуу өтө жоопкерчиликтүү кадам экендигин айтуу менен көрүнгөн адамдын эле барып этегин кармап мен ушундан үйрөнөм дей бергенде эле туура эмес иш экендигин эсииңиздерге салгыбыз келет эмне үчүн дегенде бул маселеде бардык эле адам жөндөмдүү эмес өзүндөгү болгон нерсени жеткирип берүүгө же болбосо илимди жеткирүүдөгү болгон зарыл кадамдарды же болбосо илим еткиүө зарыл шарттарды сактоодо жана ошол илим көтөрүп жүргөн киши катары өзүнө тийиштүү болгон Ұм... сапаттарды ә... сактай албаган адамдар дагы көп экендиги биз баарыбызга белгилүү ошондуктан ә... бардык эле кишини кармана берүү бардык эле кишинин артынан эрчи берүү бул ө... биздин ә... динибиздеги болгон көрсөтмөлөрдө бул туура эмес нерсе катары айтылат ә... айрыкча ә... дин илими өзгөчө дин илими бул өтө тактыкты жана тууралыкты талап кылгандыктан ал терең түшүнүктөрдү жана терең маанилерди ичине камтыгандыктан бул маселеде көрүнгөн кишинин артынан эле ушуну мен үйрөнсөм деп же ушундан мен алсам деп ээрчип берүү дурус эмес экендигин айткыбыз келет айрыкча мунун себеби эмнеден болот дегенде адамдар кээ мурдагы сабактарда дагы эскерип өткөнбүз адамдар кээ бир учурда жалаң гана чөйрө куруу менен жалаң гана өзүнүн артындагы адамдардын санын көбөйтүү менен же жалаң гана бүгүнкү тил менен айткан мезгилде пиар менен алек болуп калган адамдар да болуп калышы мүмкүн тилекке каршы мына ошол учурда адамдар андагы чыныгы нерсени сыртка калтырып көзү менен көргөн нерсенин артынан көбүрөөк маани берип аны менен кошо өзү дагы адашып калуу коркунучу бар экендигин айткыбыз келген сөз болуп турат ушул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан мындай хадис бар бул деген сөз бир киши жөнүндө же болбосо бир пенде жөнүндө бир мындайча айтканда илими бар адам жөнүндө ушундай бир ә, мактоо сөздөр таркайт аны ушундай адамдар алкайт жалкайт андай сөз асман менен жерди толтурат дейт да тим атын укканыңда таң каласың ушунчалык укмушпу деп а бирок ал ә, адамдын чыныгы алла астындағы орду чиркейдин ә, канатынчалык дагы орду жок дейт да ал кишинин жасаганынын ал кишинин аткарганынын ал кишинин мындайча айтканда эл оозундагы мактаган иштерден эч нерсеси жок ал киши эч нерсени кудай үчүн же да болбосо ыкластуулук менен эч нерсе аткарбагандыгын адамдар көрө алат дейт айрыкча бул биздин алтын доордогу же анда аларды ээрчип келген табииндердин же табииндердин жашоосуна карасак мына ошол табииндердин доорундагы хасан аль басри деген аалым өткөн бул киши бир чоң илим жыйынында отуруп бирөөнүн чакырыгы менен элге илим айтып андан ошол илим отурумунан чыгып бараткан мезгилде хасан аль басриге ошол әл, хасан әл, аль басри өзү таанымал болгон аймак хорасан аймагы деп ошол хорасандын белгилүү адамдарының эшигинен короосунан чыгып бараткан мезгилде ал чуркап аркасынан чыгып беш миңдин менен он 10 түрдүү кийимди болгондо дагы ошол мезгилдеги эң кымбат саналынган жука матадан e, токулган өтө бир баалуу кийимдерден он түрдүү кийим көтөрүп келип ушуну үстүңүзгө жаба жүрүңүз урматтуу аалымыбыз урматтуу дамылабыз урматтуу шейхибиз деп бул белекти сооганы көтөрүп артынан чуркап келген мезгилде хасан аль басри салмактуу аға ага кайрылып рахмат сізге, сіз көтеріп келген нәрселерге мен тақыр мұқтаждығым жоқ. Менің ичерге оокатым киерге кийимим бар андықтан сізден мен үшін көңіл бұрып, бағана әлі беріп көтеріп келген белеңізге мен ыраазычылык білдірем, бірақ азыркы қылған ишим үшін бұл нәрсені мен ала албаймын себеби дегенде мен корккон нерсе мен бүгін ушундай бир адамдардын астында жасап койгон ишиме ә, же адамдардын астында жасап кое турган милдет қатары аткарчу ишиме бұл акыларды алы алып алған болсом ә, мен алланын астына барган мезгилде мен кайсыл ақыны сурайт элем деген ә, жооп менен ал кишини эмне кылат белегинен кечирим әлбетте албетте ә, жанағы біз айтып аткан ә, адамдар кур ә, ә, орды жоқ, илим аркасында ә, жөн ғана аны ә, илимди айтуу менен ал ә, жарқылдатып жаркылдатып ә, адамдарга жеткіру менен әлік алек бол болбостон ә, ә, алым киши же мугалим киши ә, бұл ең алғаш өзі үшін, акырети үшін амал ғылу менен кошо мына ошол амалын қалыс Құдай үчүн аткаруу аны үчүн акы талап кылып аны үчүн кайсы бир жерде мактап коюусун суранып кайсы бир жерде аны ә, ә, өзгөчөлөп коюусу үчүн ә, амал кылбоосу керек экендигин биз эмне кылып келебиз мына ушундай бир хадистерден түшүнүп келебиз мен эмне үчүн аалым ә, анан мугалим сөзүн атам себеби дегенде аалым мугалим Ақыл, пикир китеп қалем, мектеп дептер ошол эле илим адеп ахлак деген сөздөрдүн баардыгын биз ошол араб сөздөрүнөн ә, өзүбүзгө как өзүбүздүн төл сөз катары өткөрүп аны пайдаланып колдонуп келебиз бул нерселер эмне жөнүндө бизге түшүнүк берет дегенде чындап эле биздеги кыргызстан кыргызстан менен кошо жайгашкан ушо орто азия өлкөлөрүнүгө болгон өнүгүү доору кайсы мезгилге туш келет дегенде мына ошол ислам дини биздин чөлкөмгө келип биздин чөлкөмдөгү адамдар баарысы ушул тилди колдонуп анын натыйжасында биздин орто азиядагы болгон өнүгүү ушунчалык жогорку бийиктикке чыккан бул эмненин өнүгүүсү дегенде бул адамдын адам ушул биздин жашаган чөлкөмдөгү элдердин акыл ой жүгүртүү интеллекттик алдыга жылуу процесси ошол мезгилде башталган ә, натыйжасында эмне ә, пайда болду дегенде анын ә, натыйжасында мына ә, бүгүнкү күндө деле адамдар ә, таң калып адамдар баа берип келип мына биздин тогузунчу ә, кылымдарда салынган мунараларга күмбөздөргө ошол мезгилдеги аны менен кошо эле мына бухара самарканддагы болгон архитектуралык курулуштарга таң калып ошол мезгилдеги болгон илимдин ошол мезгилдеги болгон эсептин ошол мезгилдеги болгон адамдардын өнүгүү аркасындагы болгон зор өнігі ийгиликтерине күбө болуш үчүн бүгүнкү күндө европадан бүгүнкү күндө америкадан бүгүнкүкүндө дүйнө жүзүнөн адамдар агылып келип ошол жерлерди көрүп атат бүгүнкү тилекке каршы эң жаман түшүнүк биздин коомубузга орногон жаман түшүнүк биз ушул орто азия жеринде биз илгертен жашап келип анан орто азия элинде жашаган жаныбыздагы эле кошуналарды жек көрүү сезим менен карап алардан өзүбүздү өйдө санап кээ биркилерибиз келип төш кагып мен нурдан жаралганмын деп каяктагы бир болбогон догманы кайсы бир орду жок нерсени элге таңуулап адамдардын пикирин өзүмчүлдүккө менменсинүүгө түрткөн не бир жаман кадамдарга бара баштадык а бирок кечэги эле күндү биз эске алсак кечэги эле күнү мына ошол орто азия элдеринин арасында орто азияда жашаган элдер дегенде жаныбызда кошуна өзбек эли дагы бир кошуна эли тажик эли дагы бир кошуна элибиз бул казактар дагы бирөөсү түркмөн элдери булар баарысы түрк элдерине киребиз дагы мына ошол түрк элдери мен жогору жакта атап өткөн сөздөрдү баардык түрк элдери өздөрүнүн төл сөзү катары кабыл алганбыз мына ошол мугалимди мугалим дешет ошол эле китепти китеп дешет ошол эле акылды акыл дешет ошол эле пикирди пикир дешет ошол эле калемди калем дешет мектепти мектеп дептерди дептер аалымды аалым илимди ілімді, илим деп айтышат адепти адеп ахлакты ахлак деп аташат мына ошондой болгон адамдардын өнүгүүсүнө алардын ақыл, ой эс ой жүгүртүү акыл калчуу акыл өстүрүү прогрессине булар ушул элдер чогуу киришкен алардын эмгеги анын аркасында болгон өтө баа жеткіс эмгектер эмне жаратышкан ә, алардын ичиндеги аалымдарды илимпоздорду атын атасақ, алар gjүздеп, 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 жүздеп, жүздөп жүздеп саналат бирок біз негедер артты кылчайып карабастан биз жалаң гана азыбыз жаныбызда эле жылт эткен нерсени карап жаныбызда эле бизде бир башкача бир кооз менен кооз жылтырак жылтырактар менен бизди азгыргандарды биз көбүрөөк карай баштадык айткым келген нерсе эмне дегенде мына ошол мезгилдеги аалымдардын аткарган эмгектери ошол мезгилдеги эң эле жөнөкөй бүгүнкү күндө дагы ошол курулуштардын үстүндө боек катары колдонулган ошол кылымдар өтсө дагы өзүнүн сапатын жоготпогон боекторду бүгүнкү күндөгү менмин деген лабораторияларда иштеп чыга албай аткандыгын мен сиздерге эмне кылгым келип атат айтып турат айткым келип турат эмне үчүн дегенде эмне үчүн бүгүнкү күндөгү күчтүү технология менен ошол мезгилдеги аалымдардын ошол мезгилдеги химиктердин ойлоп тапкан сыясын боегун бүгүнкү күндө ошондой сапаттагы боекту таба албай келебиз бул дагы маселе ошол мезгилдеги жупуну каражаттар менен ошол мезгилдеги жупуну айталык курал жарак менен азыркы күндөгү көк мелжиген бийик бийик имараттарды илимсиз эсепсиз жөндөмсүз кура алмак беле албетте жок ошондуктан динибиз он төрт кылым мурда келгенде эле адамдарды адамдарды, адамдарды адамдарды алардын көзүн ачып өнүгүүнүн жолу илимде экендигин жакшы жашоонун эшиги бул илим алуу экендигин жана ошол илим жеткирген мугалимдердин орду бийик экендигин үйрөтүп келген ошондуктан жабир радиаллаху анху өзүнүн бир пайгамбары сал алейхи саламдан айткан хадисинде мындай бир жакшы көрсөтмөнү берет ля тажлису инда кулли алимин илля иля алимин ядуукум мин хамсин иля хамсин деген көрүнгөн эле мугалимдин көрүнгөн эле аалымдын алдында отура бербегиле отурсаңар беш нерседен беш нерсеге чакырган аалымдын ә, алдында гана отургула деп эмне кылат пайгамбар саллаллаху алейхи ссалам насаат көрсөтөт ал ким дегендешектүүлүктөн шексиздикке чакырган ә, шектүү шек, шектү, шектү нерседен шексиз нерсеге чакырган айкын нерсеге чакырган мугалимдин алдында гана отургула экинчиден көчө кожо көрсүндүктөн ихластуулукка чакырган мугалимдин алдында отургула алымдын алдында отургула ошол эле учу дүйнө кордуктан дүйнө парастыктан акырет кызыкчылыгына чакырган алымдын алдында отургула деп үйрөтөт ошондой эле менменсинип бой көтөрүүдөн жөнөкөйлүккө чакырган алымдың алдында барып илим алгыла дагы душмандыктан ырыс ынтымакка чакырган аалымдын мугалимдин алдынан илим алгыла деген көрсөтмөнү берет ә, мен бүгүнкү күндөгү актуалдуулукка дагы ә, негіз алып бүгүнкү күндөгү биздин чөйрөдөгү ә, бир учурда ата энелерибиздин көз карашын оңдогум келсе ошол эле учурда биздин ә, окуучу балдарыбыздын ә, мугалимге болгон көз карашына тиешелүү кээ бирки айтып аны менен кошо эле ата энелерге эмне үчүн ата энелерге токтолгум келет себеби дегенде көйгөй ата энелерге да тиешелүү себеби дегенде баласы болуш ә, ә, болушчаактын баласы ыйлак дегендей ә, болып, болуп бүгүнкү күндө болор болбос нерсеге ә, мен кантип балама катуу сөз айтпасам анан кайсы бир мугалим келип ага катуу сөз айтыш керек эле мен балама такыр кол көтөрбөсөм мугалимдин эмне акысы бар кол көтөргөнгө деп ушундай бир болушчаактын артында дагы ушул бүгүнкү күндөгү актуалдуу көйгөй жаралууда деп ойлойм себеби дегенде бул актуалдуулук эмнеге байланышат албетте сиздер менен биздер биз баарыбыз чогуу күбө болгон мектептеги болгон мугалимдин орду мугалимдерге болгон окуучулардын урмат сыйы же болбосо ошол биз оозубузда урмат сый деп айткан нерсенин жашоодо жоголуп калган жагдайларын айтуу менен мен динибиздеги болгон мугалимдин урмат ордуна жана куран менен сүннөттөгү мугалимдин алган артыкчылык орду жана пайгамбарыбыздагы хадистеринде келген ә, мугалимге урмат көрсөтүү жана тарыхтагын тарыхтан алынган кээ бирки мисалдарга токтолгум келип турат маселе бүгүнкү күндө баарыбызды бир жагынан кыжалат кылса экинчи жагынан кантип биз ушундай кейипке түшүп калдык Егерде биз көргөн күн ушул болсо эртеңки балдарыбызга қалған күн қантет болот экен деген дагы оор түпөйүл ойлор бизди кыйнап келет ошондуктан келиңиздер биз баарыбыз бир тыянакка келүү учуруна жакындап атабыз бизди куткарып калчу кайсы бир жиптин учу барбы биз бі? кармана турган кайсы бир туура багыт коюлганбы же деги эле ошондой багыттар бар беле жашоодо же дайыма эле менин укугум сенин укугуң менин милдетим сенин милдетиң деп жакалашып жүрүп анан биз өмүр кечиребизби андыктан мындай оор түйшүктүү учурларда сөзсүз түрдө улуу жараткандын өзүнүн дини биз үчүн чыныгы багыт болуп чыныгы куткарылуунун арғасы қатары қалтырылған. мына ошол денімізде мұғалімдің урматы мындай қаралады. Мұғалімдің урматы исламда әң чоң мұғалімге қалтырылған ұқықтардың бірі. Әң үшін дегенде мұғалім укукка әй болыш керек ошол эле эң алгачкы укугу өз окуучуларынын үстүнөн болгон укугу ошондуктан окуучулар мугалимдерге адептүү анын алдында ормат сый көрсөтүп анын кадыр сыйын ордуна коюп мүмкүн болушунча өздөрүнүн анын алдындагы муктаждыгы мү бар адамдар катары кайрылуусу керек себеби дегенде мугалим билгенди окуучу биле элек мугалимдеги тажрыйбага окуучу ээ боло элек мугалимдеги болгон өмүрдү жашай элек мугалим ээ болгон мүмкүнчүлүктөр балада жок ал учурда аныдаы колундагы бар нерсени алып калуу үчүн алып калуу үчүн биздин балдарыбызда мугалимге болгон сый урмат өтө жогору болуш керек мугалимди мен жогору айттым сөз айқашында аалым деп аалым муалим ошондуктан аалымдар мұғалімдер же болбосо даражаға даражага ээ болгон илим ээлери пайгамбарлардын қору деп дагы айтылат себеби дегенде бұлар адамдардын жашоосу үчүн болгон жаркын келечекти туура багытты күз жолду алар таанып билип өз окуучуларына үйрөтүп келишет ошол эле учурда булар адамзатка сунулган акыйкат жолдун жарчысы дагы деп таанылат себеби дегенде алардын айткан жолуна жараша алардың көрсөткөн багытына жараша адамдар жашоосуна багыт табышат аны менен бирге алар канчалык чындыкты туураны айтса адамдар ошончолук чындыктын жолун таап ошончолук туура ибадатка да ээ болушат алар дайыма адамдарды түз кайсыл жерде жақшылық, кайсыл жерде адамдар үчүн пайдалуу болгон иштер болсо ошолорго бағыт беришет себеби дегенде алар ошол кесипти өздөрүнүн мойнуна алып адамдардын келечегин жоопкерчилигине милдет алышкан сахабалар дагы мына ушул жолдо пайгамбар жиберилген мезгилде эле пайгамбарды мугалим катары кабыл алып ага болгон алгачкы пайгамбар катары кадыр сыйлары бар болған болса, ұрматы бар болған болса, андан кем қалышпаған калышпаган деңгээлде пайгамбарыбызды мугалим катары Пайғамбар сыйлашкан өзінің саллаллаху алейхи вассалам буисту муаллиман деген. мен мұғалім қатары силерге жіберілдім» деген Пайғамбаршылық жөн ғана бір көпчүлүк адамдар нәрсе нерсе катары кеткіндей. же болбосо кайсы бир адамдардын бир тобу ойлуп таап то, алган токума бир ә, жөө жомоктун каарманы ә, катары таанып келген адамдар жок эмес бирок пайгамбарыбыз мухаммад алейхи салату вассалам бул акыйкат дүйнөгө жаралып Ақиқат коомчулук менен жуурулушуп жетіліп чоңоюп анан мугалим катары улуу жаратқандан келіп, элдин арасында ошол мугалимдик милдетин так жана түз жана толук өтөгөн инсан болгон мугалимдик милдет демекчи мына ошол пайгамбар өзү мугалим болуп келдим силерге мен мугалим қатары жіберілдім деп айтқан сөзінде қатылған нәрсемде десек көрсе әрбір бир ішінде, әрбір ар бир жұртшылықты, қырғызда айтқандай, ел эл деген сел деген дегендей ошол селдин башынне утурлай барып 100 жаққа оң 10 жаққа пайдалуу жаққа باغت تبكي الجن ادم دبز معلم ديت كم بس معلم قرآن دا كنداي بولب مقتلت معلم يق قرآن كتيفين دا إمن دب إسكيرلت الله تلا قرآن دا استعذوا بالله يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير алла таала ыйман келтіргендердің арасынан кімге илим билим берілген болсо алардын даражаларын биік қылады. әлбетте алла таала эмне жасаганыңарды кабардар болгон эмне жасасаңар эмне жасаганыңар бар болгон болсо андан кабардар экендигин эсибизге ә, салады алла таала бул жерде ыймандуулардын арасынан кимге илим берилсе илимдүүлөр Мұғалімдер? мугалимдер илимдүүлөр кимдер булар илимпоздор алымдар. мына ошол алиппени берген эжекейби алиппени окуткан мектептеги алиппени тааныткан агайбы бул дагы ошол чөйрөдөгү болгон аалымы эгерде кайсы бир эжеке же кайсы бир агай келип кыргыз тилден башка тилден эсептен башка бир илимдин багытынан балдарга окуттубу ошол чөйрө үчүн ошол биздин катмар үчүн жиберилген аалым الله تعالى قرآن دا استعوذ بالله قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب ديد بل آيات الله تعالى بل جندر منين تندب أقل إيه بول بل نرساني إسك دايما تطب كلت ديد أقل إسك تطب билгендер менен билбегендердин айырмасын көрсөтүп бергендер булар мугалимдер булар агайлар булар эжейлер булар устаздар булар аалымдар булар илимпоздор алардын акылындагыларга биз жете элекпиз алардын акылындагы жаткан нерселерге биз ээ боло элекпиз балким бола да албайбыз бирок алар мугалимдер Allah Teala Kur'an'da dağı bir ayette Estauzu billah şahidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaikatu ve ulul ilmi kâimen bil qist. La ilahe illa huvel azizul hakim. Allah Teala'nın özü Allah'ın özünün başka kuday yok ekendigine güvülük getirip, anı menen qoşo periştelər güvülük getirip. анын менен кошо илим ээлери түшүнүк ээлери акылын калыптагандар акылын илим азыгы менен толтургандар алар толугу менен эмне кылышат күбөлүккө өтүшөт чындап эле улуу жараткан өзү даанышман жана кудуреттүү экендигине эгерде биз пайгамбарыбыздын хадистерине токтолчу болсок في حديثنا عن أبو أمامة الباهلي قالت صحابة في حديثنا عن فضل العالم على العابد كفضلي على أدنىكم إن الله عز وجل وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت, الحوت. الحوت. لا يصلون على معلم الناس خير. хадисдә Абу Умама т-Бахили разияллаху анху пайгамбар саллаллаһу алейхи мындай сөзді айтат. Илим қатардағы адам үстіндегі болған артықшылығы менің силердің үстіңіздерден қандай артықшылығым е болсам, е болсам, осындай ұқсастығы бар дейді. Пайгамбар жалпы үммөттүн үстүнөн кандай артыкчылыгы бар болгон болсо андан кийин мугалимдин дагы билбеген адамдардын үстүнөн ошондой артыкчылыгы бар дейт аны менен бирге албетте Алла таала дагы анын периштелери дагы асман менен жердеги махлуктардын бардыгы керек болсо жер астындагы кумурска менен суу ичиндеги балыктардын баарысы адамдарға жакшылыкты үйрөткөн мугалимге дайыма дуба менен жүрүшөт дейт дайыма жакшылыкты тилеп жүрүшөт дейт ким үчүн адамдарга жакшылыкты үйрөткөн адам үчүн мугалим ким мугалим эмнени үйрөтөт силер кайсыл жактан көрдүңөр эле же биз кайсыл жактан көрдүк элек мугалимдин келіп адамдарға, балаларға жаман нәрсені үйретіп аткандыгын мына ошондуктан бул куран менен пайғамбар саллалаху алейхи ссаламдан таза хадистердеги мугалимдин орду болып тұрады ошол мұғалімге учурда мугалимге болгон урмат сыйга тиешелүү пайгамбар саллаллаху алейхи вссаламан мындай хадис айтат Лейса минна ман лам юджилла кабирана. Бізден болып саналбайды. Егер де бізден ұлуларға ұрмат көрсетпесе, ва ярхам сағирана кичи үлерге ұзат көрсетпесе. Ошондой да еле ва яриф ли алимина Жана арамыздағы илимді болгон алымдарымызға, мұғалімдерімізге, ұстаттарымызға алардың ақсын өзінің өзін, орнына қоюны билбесе ал бізден емес дейді. Пайғамбар саллалаху алейхи мына ушул жерде кимде ким мугалимди сыйлабаса кимде ким мугалимге урмат көрсөтпөсө ал биздин үммөттөн эмес деп аны биздин чектен чыгарып салган ал ким болбосун ал ким болбосун ал бай беле ал таанымал беле ал миллионер беле ал суперзвезда беле айырмасы жоқ. ал айырмасы жок анын сакалы бар беле сакалы жоқ беле ал жоолукчан эмес беле жан беле ал намаз окуй беле окубай беле анын айырмасы жок эң алгач ошол мугалимге болгон урматсыздыгынан биздин диндин өкүмү менен ал дин чегинен сыртка чыгып кетет эмне кылгандыгы үчүн ал чоң беле кичик беле окуучу беле окуучу эмес беле мугалимдин укугун өз ордуна койбосо карап көрүңүз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан имам шаби раху мындай дейт зайд ибн сабит деген сахаби зайд ибн сабит пайгамбар саллаллаху алейхи жанында чогуу жүргөн сахабалардан эң жакшы көргөн сахабалардын бири бул керек болсо пайгамбар саллаллаху алейхи түшкөн куранды дагы кагазга түшүрүп жазган Зайд ибн Сабит бир күнү жаназага келип калды жаназа окуп бүткөндөн кийин пайгамбарыбыздын амекисинин уулу ибн аббас чуркап келип туруп атты жетелеп астына алып келе калды ошол мезгилде бин сабит кайра эле өзүнүн жөнөкөйлүгүн алып о пайгамбарыбыздын амекисинин уулу сиз жөн эле койсоңуз муну сизден башка деле бирөө алып келип менин астыма ат тартмак эле атты жетелеп келмек эле десе жанагы пайгамбарыбыздын амекисинин ұлы ибн абдас не дейді бизди пайғамбарымыз мұғалімдерге алымдарға білімділерге ушундай мамиле тутууну үйреткен деп эмне жауап береді берет ба па? пайғамбарымыз үйреткенде мына ушундой мұғалім заттарға ушундай урматты көрсөтүшүбүз керек деп үйреткен бізді Біз, мен, мен ким болып калыптырмын пайгамбардын амеки абасынын баласы болып қалсам эле мен бір басқаша киши эмесмин мен пайгамбардын көрсөтмөсүнө ылайык иш <coughs> <coughs> тутушум керек деп эмне кылат жооп берет аны менен кошо имам шафии алла рахмат кылсын имам маликтин алдында олтуруп илим алып аткан мезгилде менин өзүмдүн мугалимимдин астында ушундай барактаган кагазымдын доошу чыгып кетип дагы анын көңүлүнө кайсы бир оордукту түзүп койбоюн деп барактын бетин барактын бетин барактаган учурда дагы ушунчалык абайлап эмне кылчумун дейт барактачумун дейт эмнеликтен мугалимимге болгон урматымдан анын мага болгон сүрүнөн анын мен мага болгон эмне эмгегинин баалап ал мен үчүн арнап аткан убактысын жана мен үчүн тартуулап аткан туура жана так маалыматынын қайтарыны катары мен ушул баракты дагы барактаганда имам шафий айтат катуу койчу эмес элем дейт бүгүнкү күндө биз эмне кылабыз муну шарактатып мугалимдин астын бетине тытып ыргытып атат балдарыбыз бүгүнкү күндөгү ата энелерибиз кечеги эле мугалимдик урмат сыйыбызды эстейлик мектепте окуган мезгилдеги мугалимдердин астындагы болгон Аларға болгон қадыр сыйыбызды билелик кантип эле биз кечегинү ұнтып калышыбыз керек дагы бүгін қайрадан жақшылық қыламын деген аракет менен жамандыктын эшигин албайлық. Алғандай, мен бүгін балама болушамын деп отырып мугалимге болған урматты жоготом а мұғалімнің орды жоқ болған болса, илимди кім жеткирет тарбияны тартипти жайылтат баланын акылын ким ачат сиз өзіңіз отыра аласыз бала менен бир саат ошол баланын бир қиқырығына, бір жоругуна бір қылығына чыдай ба жоқ Сіз чыдабайсыз мен өткөнкү берүүлөрдө айтканмын адамдар барып мойнуна жип салат ошол эжекесине кылган кылыгын сиздин өзүңүзгө келіп кылсын урматтуу ата эне сиз түңүлөсүз балаңыздан андыктан келиңиздер караңыздар биздин аалымдарыбыз мугалимге кандай мамиле тутушкан мугалимдерге кандай урмат көрсөтүшкөн аны менен кошо биздин арраби Рахимаулла айтат имам шафии эң ә, бир окуучусу болгон экен имам шафиидин окуучусу Geçeyi günü ile İmam Şafi'i özünün muğalimine canağında urmat kötü ertesi günü a, m, buna oşul Rabi' degen kişi İmam Şafi'i'nin okuçusu olup İmam Şafi'i'nin muğalim qatarı ne kıl atat? Urmat kılgandığını ayıtı atat. Vallahi ma ajtara'tu an ashrabal ma'a ve şafi'i yanduru ilaya ilaya haybatan lehu. менің ұстатым мұғалімім имам үмө шафии меға көз салып мен жақты қара отырған мезгілде қолымдағы суын алып тұрып иче албайт элем дейді қолымда жөн эле жерде тұрған сууну алып иче албайт дегенде ошол кишиге болгон урма бул коркунучтан деп ойлобоңуздар кээ бирки бизде дагы тоң моюндар жок эмес бүгүнкү күндө да а ошол мезгилде ал таяк менен урган да ошол таягынан коркконудон ошентип титиреп отурат деп жок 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 андай десеңіз анда сіз ошол балаңызды ошол таяк менен оңдоп көрүңүз эмне болот экен кыргызда сөз бар баканы да бассаң бак дейт деген баканы да баса калсаң бак десе балаңызды таяк менен урсаңыз карышкырдай эле тиштеп тытып кетет сизди ошондуктан эч кимдин баласын эч ким таяк менен окутай алган эмес а бирок акыл менен урмат менен илим менен билим менен адеп менен ыйман менен окутуш керек экен баланы караңыз ыймандуулардагы болгон эмне окуучу менен мугалим ортосундагы мамилени карап көрүңүз айтат мен шафии мугалимдин устатымдын маңдайында турган сууну алып туруп ичүүңдөн эмне кылат элем дейт тартынат элем себеби дегенде ушу устазым ар караган мезгилде ичип алсам деле болот деп анын сүрүнөн мугалимдик ордунан мугалимдик салмагынан караңыз ар рашид деген улуу халифа өткөн халифалардын бири ушул киши өзүнүн балдарынын бирөөсүн ошол доорундагы асмаи деген чоң аалым өтеп дагы ошол аалымдын колуна илим алуу үчүн адеп үйрөтүш үчүн эмне кылышат жиберет барып асмаи деген аалымдын алдында баласы билим алып жүргөн мезгилде баламдан кабар алайын деп бир күнү келсе асмаиге қарун рашид халифтин баласы колуна су куюп атыптыр Дарат алып мезгілде даратына су суу атыптыр ошол мезгілде халиф кіріп келіп тұрып, асмаи деген аалымга айтат экен сиз бұл су суу куйдурасыз дейт экен баягы аалым чочуп жок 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 чочубаңыз чочубаңыз Бұл керек болса, мен сізге мұны илим алсын әдеп үйренсін деп берген соң бул бир колу менен сууну куюп экинчи колу менен сизн бутуңузду жууш керек болчу дейт эмнеге ошону жуудурбай атасыз дейт жуудуруңуз азыр дейт азыр мен карап турайын менин балам бир колу менен сууну куйсун дагы экинчи колу менен бутуңузду жуусун дейт көрдүңүздөрбү караңыздарчы мугалимдерге болгон урмат мугалимдерге болгон урмат канчалык болуш керек албетте биз бүгүнкү күнө келип туруп мугалимдердин бар бутун жуусун деген сөздөн алыспыз болгону тарыхта чыныгы илимге чыныгы адепке ээ болгон адамдар канчалык деңгээлде чыныгы адепке ээ болдургусу келген ата эне өзүнүн баласын канчалыкка чейин эмне кылган тарбия алуусуна түрткөн ошондуктан урматтуу биздин угармандар урматтуу биздин көрөрмандар мүмкін болса жаныңыздағы балдарыңыздарды чакырыңыздар жакыныраак азыр экранға мүмкін болса ошол ғашыл... сыртта жүрген болса дагы алып келиңиздер телефон менен ойноп отурса токтотуңуздар эми биз мына ошол ғашыл... окуучулардын мугалимге болгон кээ бирки милдеттерине токтолобуз биздин окуучуларыбыз кыздарыбыз балдарыбыз ал мугалимге болгон кээ бирки милдеттерин таанып жүрүш керек мына ошол ғашыл... нерсени мұғалімге қарата іштеткен болса, мұғалім ошоға жараша білімді дағы жақшап береді. баардык эле мұғалімді билебиз жақшы балаға жақшы мамиле тутат жақшы балаға жақшы нәрсені айтат а жаман балаға жақшы нерсесин айтқысы келбейді. Білеңіз ғой баарыбыз эле ошондуктан жакшы биринчи кайсыл тараптан башталыш керек дегенде окуучу тараптан мұғалімге болуш керек биринчи милдет мұғ... окуучу мұғалімде дайыма сыйлаш керек урматташ керек дайыма ага мамиле туткан мезгилде өзүн атасына мамиле туткандай мамиле тутуш керек сылык сыпа, сиз деп қайрылып, анын көзүнө тик карабастан кичине өзүн адеп менен кармаш керек ikinciden Okuçu daima muğalimden bir payda alıp kalıbını izdeş gerek. Seve de bir ganca cıldık tajiri bir ganca top ilimdin bir toğuna bir ganca aş çoğun malımatlarga okuçu jete elek dengeldi bağıntkan киши болот же эжей болот андыктан ал кишидеги болгон маалыматка туура билимге тажрыйбага биз эмне керек Жету үчүн ага дайыма андагы жакшы нерсени алып калууга биз тырышышыбыз керек андан кейін, окуучу дайыма мугалимди ээрчип баардык иштеринде баардык жакшы иштеринде мугалим аткаргандай кылып аткарууга тырышуусу керек себеби дегенде мугалим болгондон кийин мугалимден жийиркеничтүү иш чыкпаш керек аткарылбаш керек биз буга чейинки берүүлөрбздө айтып келгенбиз мугалимдердин дагы милдеттери бар мугалимдердин дагы жоопкерчиликтери бар тилекке каршы кээ бирки мугалимдердин туура эмес адепсиздик менен чектен чыккан кылыктарын дагы жектеп келебиз бирок биз сөз кылып аткан ошол үлгүлүү мугалим үлгүлүү мугалимдеги баардык жакшы нерсени алууга окуучу тырышыш керек окуучу дайыма мугалимин коргош керек анын абийирин анын жеке мугалимдик инсандык ордун анын артынан сөз кылуудан алыс болуш керек Ага, жамандык жеткирип коюудан артынан жаман сөз козгоп коюудан дагы ушуга окшогон иштердин баарысынан окуучу алыс болуш керек аны менен кошо дайыма мугалими үчүн жакшылык тилей жүрүш керек мугалимге ийгилик мугалимге ден соолук мугалимге дагы жөндөм мугалимге дагы жашоосундагы жакшылыктарды тилей жүрүш керек аны кыргыз тилинде мына муулма динибизде биз дуа кылып жүрүш керек деп коебуз аны менен кошо окуучу билиш керек окуучу билиш керек билчү болгон нерсеси бул мугалим деле бир инсан ал деле сиз ачуулангандай эле ачууланат сиз капа болгондой эле капа болот кайсы бир нерсеге таасирленгендей элесиз өзүңүз мугалим дагы бирдемкеден таасирленип калат ошондуктан аны дайыма периште катары эмес инсан катары кабыл алыңыз урматтуу окуучу мугалимиңизди эжекейиңизди агайыңызды инсан катары кабыл алыңыз себеби дегенде ал дагы бир жерденка ката кетириши мүмкүн адашып калышы мүмкүн ачууга алдырып коюшу мүмкүн же сыртта башка бирөөгө катуу таасирленип кирип маңдайыңызга келген учурда оозунан ылайык сөз чыгып кетиши мүмкүн бирок мунун өзүнүн өзү толук катачылык деп кабыл албаңыз ага сиз кечиримиңизди дайыма даяр кармаңыз кайсы бир катачылык чыгып кетсе кечирип коюңуз ал нерсени көрбөгөндөй болуп ошол жерде калтырыңыз көмүп салыңыз мугалимдин қаташылығын эч жака ташып барбаңыз себеби дегенде мугалим Ақыр түбү келген жүрді ал инсан ошондуктан ага болгон ар кандай үзүрдү биз кармай жүрүшүбүз керек себеби дегенде катачылык кимден гана келбейт а сизден болгон мамиле бул адептүү окуучунун акылдуу окуучунун бир мамилеси катары эмне болуш керек мугалимге карап тутулуш керек ошол эле учурда мугалимге каяша айтып аны сөгіп, аны қағып, аны мазактап шылдыңдап үстүнөн күлбөө керек эгерде ошол мұғалімден кайсы бир кемчиликти көрүп калсаңыз дагы ал нерсеге жөн ғана, учурунда гана көз жумуп өтүү менен анын колунан келсе өзүнө барып жекече эч кім жоқ жерде үйгө бараткан учурда артынан кууп жетип барып агай эжекей мен сиз менен эки ооз сөздө сүйлөшкүм келди эле эгерде сиз макул десеңиз ошону сүйлөшсөк деп туруп жакшынакай адеп менен андагы болгон кемчиликти ачыгын туура айтып мына ошол сөз экөөңөрдүн ортоңорда гана калып кетишин эме кылып коюшуңуз керек эскертип коюшуңар керек мына ушундай болгон мамиле бүгүнкү күндө биз элестеткен біз үмүт эткен мамиле орун алса дейбиз мектептерибизде жогорку окуу жайларыбызда биздеги билим алып аткан бардык жаштарыбыз эртеңки булар биздин келечегибиз эгерде биз бүгүн мына ошол билим алып ат, аткан жаштарыбыз дагы билим берип аткандардын ортосундагы мамилеге доо кетирген болсок анда алардын эртеңки муун үчүн биз өтө оор жаракаттуу абалды биз мурастап калтырышыбыз керек болуп калат аны эч кимибиз албетте каалабайбыз муну менен кошо урматтуу биздин угармандарыбыз улуу жараткан өзүнүн ыйык китебинде селер адамдарды дайыма жақшылыққа чақырып андан өзіңір жөнді ұнытып қаласыңар бұ?» деп ескертеді. Әлбетте, мұғалим бұл үзгі. Мұғалим бұл жоқ болса, адамзат өнүкпөй қалады мугалимдин колунан ар шыққан біз. чоңу дағы, да дағы, жетекшісі дағы, жетекшінің алдындагы жумушчусу дағы, еркегі дағы, аялы дағы, илимпоз менен дағы. Барысы мұғалімдің асынан шыққан біз. Бірок баласында болышып шығып аткандар каяктан шығып атат мен дағы бір жолу кайталайм Балаға орундуу болот качан ошол мугалим өзүнүн чегинен чыгып кеткен учурда мен ойлойм ар бир мугалим дагы өзүнүн жоопкерчилигин сезе билиш керек алар өзүнүн жоопкерчилигинин чегин тааный жүрөт болуш керек деп ишенем а бирок болор болбос нерсенин үстүнөн энеси болушчаактын баласы ылаак болуп биз кайрадан абалды курчутуп андан кийин мугалимдерибизди дагы оор акыбалга калтырбашыбыз керек ошондуктан алла таала адамдарды дайыма жакшылыкка үйрөтө берип туруп анан өзүңөр жөнүндө унутуп каласыңарбы дегенде чындап эле мугалимдер жоопкерчиликти биринчи мойнуна алат оор жоопкерчиликти адамдарга биз жакшылыкты үйрөтөбүз балдарыбызга ошол жакшылык менде болуш керек балдарыбызды жакшы болгула деп атабызбы а ошол жакшылыкта мен өзүм карманышым керек адепсиз болгуа болбогула бол дейминби анда мен өзүм адепсиз өзі болбошум керек сөгүнбөгүлө дейминби мен өзүм сөгүнбөшүм керек баардык нерсени башка бирөөгө үйрөтөрдөн мурда ал сен өзүңдүн жашооңдо эмне орун тапкан болуш керек алла таала ошону айтып сиздер адамдарды дайыма жакшылыкка чакырып андан кийин өзүңөр жөнүндө унутуп каласыңарбы кийинки аят алла астындағы силерге делинген каттуу ачу көлемі ашып кетті силер өзүңөр қылбаған нерсени біз қылдық сіз сиз нәрселерді біз жасадық дей бергениңерден силерге қарата болған алла тағаланың ачуусу шегінен ашып кетті дейді мына ошондуктан урматтуу жамаат биз сиздер менен биз бүгүнкү сабагыбызда илимдүүлөр мугалимдерге мұғалімдерге, илим алған устаттарга эжейлерге агайларга болгон урматтын тегерегинде сөз кылдык мен ойлойм бүгүнкү тарбия саатыбыз аз да болсо бүгүнкү биздин коомчулукту ээлеген кайсы бир боштукту ордун бир толтура алган пайдалуу маалымат болду деген ишеничтебиз алла таалам баарыңыздарга өзүнүн тынчтыгын мээримин кечиримин арнаган болсун ассаляму алейкум ва рахматуллахи уа баракатух